Jackson'ı Aytır Cay, Caman'dı Aytbay Joy деген ошол. Мисалы ал сөктү, жаман сөздөрдү айтып атат, аны сен киргизип койдуң. Ошону менен жамандын жайысына себеп болуп атасың да. Биринчиден дагы бир адамдын ызасы аброю тебеленип атат. Биз билбейбиз, ошол сөгүп аткан адам балким келечекте бир чоң аалым болоттур, келечекте бир олия болоттур, келечекте эң бир жаратканга жакын адам ошол болоттур. Адам келчиликти бүгүн ката кетирсе, тобосуна жанып кайра жакшы адам болуп кетиш керек эмес. Ошон үчүн ушундай бир адам болгон экен. Ушунчалык бир даражасы бийик болгон экен да. Даражасы бийик болгон экен. Анан жанында бир хан туруп, даарат бузулуп калган экен намазда. Ошондо коюнуна киргизет экен да. Коюнуна кирсе даарат каны бар экен. Элестетип көрүңөр, ошол жерден даарат алып чыккан экен. Адамдын даражасы бийик. Жаман көрбөйбүз, жамандыкты жаман көрөбүз. Арак ичкенди жаман көрбөйбүз, биз аракты жаман көрөбүз. Биз зинакорду жаман көрбөйбүз, зинаны жаман көрөбүз. Уурууну жаман көрбөйбүз, уурулукту жаман көрөбүз. Ошон үчүн алардын кемчилигин чыгарып эмне кылабыз? Алардын да ата энеси бар, бул бир. Экинчиден айта берсең дейт, бет катат дейт, ура берсең эт катат дейт. Чыгарып жегенден кийин ал уяты жоголот, эми болор иш болду деп туруп андан да жаман эстерге барып калышы мүмкүн да. Үчүнчүдөн аны көргөн жаш балдарыбыз сөксө боло берет экен, десе боло берет экен, дүйнөдө бир эле мен эмесмин деген бир сезим пайда болуп калат. Ошон үчүн мындай нерселерди чыгарып кереги жок. Колдон келсе жумшак айталы, болбосо акырын кармап барып ошол камап алып туруп анан ошол жакта тарбия бериш керек. Ушуларын чыкканы мага жакпай атат. Анан эртең бүрсү күнү өзүбүз да ушундай акыбалда чыйып калбайбы, ушуну ойлонолу да. Анткени жашоо деген ушунчалык адилеттүү нерсе, бирөөгө көрсөткөн көзүң көрүп калышы мүмкүн.